Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкектен жакшы торта чыгып жатат. Ээсинен маалыматты алып берели. Степнойдон, а? Ооба, степной. Мынакей, азыр ээсинен маалымат алабыз. Мына, объездной трассанын боюндан, Степной деген айылдан жакшы, күчтүү торта чыгып жатат. Ассаламу алейкум. Алейкум салам, кел. Сатууга чыгардың тортайды. Ооба, досум, баягы манекен менен айтып жүргөн тайым да. Формасы ушундай да, анан мына көп сурай берсе, башы өзү ушундай, анан манекенге окшоп куюп койгон да, ошол манекен болуп калган да. Кличка манекен. Кличка манекен, досум. Машалла, жакшы экен, мынакей. Караңыздар. Жанар. 1 жаш да? Ровно 1 жаш болду баягы. Мынакей, ошондой токтот. Төш омуроолорун көрсөтүп коеюн мен. Кабак баштары мынакей. Энч таза экен, а, буюрса. Таза мал. Энчи кылам дегендер көрсүн экен, а? Ат кылам дегендер утулбайт да, себеби, досум, бунун атасы дагы мына тукап жүргөн айгыр да. Мынакей. Туугандар, тайды көрүңүздөр. Белинин узундуктары, мына форманы караңыздар. Мынакей. Тайды келип, жанынан көрүп, соода кылып алсаңыздар да болот, мынакей. Доставкаларын уюштуруп берип аткансың, а? Ооба, досум, доставкадан. Породасы кандай болуп калат мунун? Бишкекте, местный жок бирок. Местный, Бишкекте туулган. Мынакей. Оюн кечээ рулетка менен өткөргөн, ошо 1,46 чыккан да, ошо 45 деп айтам да. Ошондо 45. 45 таза. Негизи 45 плюспу? Ооба. Көрүңүздөр. Бияка бир аз жетилеп койчу. Ha, жетилеп койчу, бир баскандарын көрсөтүп коелу. Мынакей, туугандар, ойноктогон. Болду, кайтар. Көрүңүздөр, мынакей. Башында тике алып жүрөт экен. Болду, болду, ошондой ток. Туугандар, бастырып да көрсөттүк. Мына, кимге тай жакса, мына кызыксаңар, мынакей, ээсине толук маалыматты мына Илимбекке чалып аласыңар. Кичине кемчилдиктер болсо айтылбай, суралбай калган. Тай жакшы экен, мына энчи кылам дегендер көрүңүздөр. Келечекте жакшы ат кылам дегендер, мынакей. Досум, туягы да кара тегерек туяк да. Жакшы экен, мынакей. Мына төш да, мына бир көрсөтүп коеюн, көрүп көрсөт. Ооба, көрсөттүм. Омуроолорун караңыздар. Жакшы экен. Бөлүп турат буюрса. Жакшы ат кылам дегендер, а, көрсүн, а, келечекте. Айгыр кылам дегендер, мынакей. Эми мунун баасын канча дейсиң? Досум, жолуна эле түшүп берем, аябай кымбат айтпайм. 148 000. Мынакей, туугандар. Мына тайга салыштырмалуу жакшы баа койдум, мынакей. 148 000 дейт, мынакей. Жетишип калыңыздар. Соодаңы берсин, жакшы сатып ал. Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн мына Бишкектен жакшы тай чыгып жатат. Шоколад цветте, мына күрөң тай. Тайды жорго дедиңби? Жорго, досум. Сен мен аткан хада айдап кой, мен жорго тумар көрүп турасың десин. Жорго тай чыгып жатат, мынакей. Кана? Мына жорго экен, туугандар. Каты жорго, досум. Мына жоргологонун караңыздар, туугандар. Туугандар, көрүңүздөр, мына жорго тай ким издеп аткан болсо, кимге жакса, мына толук маалыматты Илимбекке чалып сурайсыңар, мынакей. Жашы кандай? 1 жаш. 1 жаш, а? Ою евро уровень 1,42, досум. Евро уровень. Уровень. Мынакей, 1,42 дейт бою. Кличка Шторм, досум. Шторм. Кличка Шторм, бирок жорго, досум. Мынакей. Кличка Шторм, жорго дейт, мына шоколад цветтеги тай. Токтотчу ушундай буту колдорун, төш омуроолорун, мынакей. Тартип көрсөтөйлү, мына. Тай жакса чалып сурайсыңар толук маалыматты. Мына турушун караңыздар. Жорго тай издегендер энчиге, мына небереме, балама деген абалар. Подаркага дагы жакшы тай экен, а? Өтө сонун. Подарка кылганы, мынакей. Эми мунун баасын канчага коесуң? Досум, берели эле баам айтайынбы? 128 000. 128 000. Жолуна түшүп бересиңби? Ооба, досум. Жол киресиңер, но доставкаларды кылып аткансың. Ооба. Жети область. Ооба, жол киресине түшүп берейин, досум. Проездге түшүп берем. Жол киресине түшүп берем дейт, мынакей. Жорго тай издегендер чалып сураңыздар, жетишип калыңыздар. Бул жака дагы жетилеп койчу. Жорго. Дагы бир жоргобузун көрсөтүп коеюн, ана. Мына, жоргону көрүң да. Көргүлө, мынакей. Жорго менен жолдош. Машалла. Толук айтпай эле коеюн макалын. Анакей. Соодаңы берсин, жакшы сатып ал. Көр.